Э, балам. Ау. Мына биз экөөбүз отурган бөлмөнү жакшылап карап, күлгүн түстөгү нерселердин бүт бардыгын эстегенге аракет кыл. Эстедим. Эми болсо көзүңдү жум. Баардык сары түстөгү нерселерди айт. Чоң ата, мен сары түстөгү нерселерди эч жаттаган жокмун мен, себеби күлгүн түстөгүлөрдү эле эстедим да. Көзүңдү ачсаң, ушул бөлмөдөгү сары түстүү нерселер абадан көп экенин көрөсүң. Чын эле. Э, балам, эгерде сен түркүн түстөгү нерселерди издесең, а жашооңдо жалаң гана жамандыкты көрсөң, анда жалаң жамандык болот. Эсиңде болсун, балам, жаманчылыкты гана байкасаң, ошолорду табасың, ал эми жакшылыкты болсо байкабай каласың.